Арыбасын, аруу кыргызым! Кутмандуу кечиңиздер менен, урматтуу теле көрүүчүлөр! Турмуштун сырлары ачылмакчы, кошо алсаң өткөн, келер учур чакты. Анда эмесе берүүбүздүн уландысына көңүл буруңуздар. Мисалы, өсүмдүктөр жылбайт, өсүп турат өскөн жеринен, бирок тамырлары бири бири менен байланышып турат. Тамыр жетпегенде жаратылыштын бөлөк эмелери бар: ары келет, чымчыктар келет, гүлдөн гүлгө учуп байланышып турат. Бул абдан терең, абдан кылдаттуу байланыш, аны биз даже ойлобойбуз. Ошентип бүт жаратылыш бири бири менен байланыштырып, мындай энергия алмашып турат. Мисалы, дарактардын тамыры биригип калат экен жердин алдына. Мисалы, бир жактан суу жетпесе, ошо дарактын тобу бир жагы сууга жетип, бирөө жетпесе, ошо аркылуу суу ичип турат экен. Бүт жаратылышта чоң мыйзам өзүнчө. Чоң мыйзам, чоң мындай терең мындай байланыштуу, мындай бири бирине жардам берүү. Ошо менен ошо негизи эми баягы биздин адамдын тили менен салса, бул этика, иман деп койсо болот. Негизи адамдар жаралганда деле ошондой мыйзам менен жаралган да, бара бара ушинтип эле бузула берет экен да. Биз бул цивилизация, азыркы арий цивилизациясы, арий цивилизация деп айтылат да, мунун дагы баягы аткан таңдын батмайы бар дейт го, аягы бар да сөзсүз. Кандай чен өлчөмгө, кандай өзгөрөт, бул өзүнчө эч ким азырынча билбейт, түшүнбөйт. Деги эле адамды кайра андан кийин дагы жүз миңдеген жылдардан кийин дагы бир адамзат пайда болуп, дагы эле ушуну кайталай бер. Мен айтайын дегеним, баардык нерсенин өзүнүн дагы чеги бар да. Адамзатты жердин өзүнө өстүрүп атып эле, анан ушинтип эле улам кыйратып эле атланттар, лемурийлер, баягы газообразный деген цивилизациялардын баардыгы жөн эле ушинтип эле жоголуп кете берет. Бул эми айтып отуруп, мен, кечирип коесуз, мен ошондо мындай деген оюма келип атат: бир жыйынтык чыга турган жер болуш керек да. Сөзсүз бар. Себеби ааламда эчтеке бекер болбойт, себепсиз эчтеке болбойт, максатсыз эчтеке жүрбөйт ааламда. Ааламдын өзүнүн программасы бар. Эми бул жараткан күчтөрдүн программасы, кудайдын программасы деп коелук. Ошонун программанын ичинде адамзат өзүнчө бир чакан, кичинекей программа. Анан мисалы, бир топ жанагы цивилизация келип өтүп кетти деп атпайбызбы, алардын да жыйынтыгын эске алынган. Ошон үчүн биздин азыркы шартыбыз тигилердин шартына кайталанбайт, өзгөчөлүгү бар. Анан бизге кошумча жардам берилет, кошумча сыноону өзгөртөт. Жаратылыштын максаты бизди баягы мындай эметип, тартипке эметме эмес, биз жана өзү койгон максатка жетүү. Адамзат баягы айтып атат, нурланып кетти, кайып болуп кетти. Бул бизди ошо бул эмненин белгиси? Башкы бизге тапшырган вазифанын көрүнүшү да. Биз аруланып, нурланып, жанагындай кайып дүйнөгө дене менен өтүп кеткендей. Ааламда мындай тажрыйба жок болчу. Вот ошону биз аркылуу азыр иштетип атат. Ошон үчүн адам жана ыйманы менен жашаш керек. Деги эле кыргыздар бүгүн биз аалам жөнүндө, башка улуттар, башка адамзаттар жөнүндө кеп айтып атабыз. Сиз ушул боюнча биздин азыр бизди көрүп отурган, тыңшап отурган адамдарга эмне деп айтаар элеңиз? Эми чындап айтканда, ак илет сынбайт, чындыкты эч ким жашыра албайт. Эми алдасак, өзүбүздү эле алдайбыз. Ошон үчүн баарыбыз, азыр баарыбыз жерине ушу бир кичинекей чакан эле кемеде ааламда. Ошондо баарыбыз кедейбиз да жүрүп атырбыз, байыбыз да жүрүп атырбыз, элита жүрүп атат, карапайым эл жүрүп атат. Бирок баарыбыздын тагдырыбыз жер эненин тагдырына түзмө түз байланышкан. Жер эне бул чын эле, бул жандуу, абдан сезимдүү, акылдуу инсан, ааламдын инсаны. Жер эне бизге жер эне болуп берген. Мен буларга шарт түзүп берейин ушундай түрдө деп. Мен мунун тереңдигине биздин акылыбыз азырынча жетпей жатат. Баягы акылман кишилер муну түшүнүп жеткен. Анан эми бул чын эле биздин энебиз. Жер эне. Ошого көзүбүздү ачып, тереңирээк ойлонуп, жооптуу бололук. Биз кылганыбыз баарынын арты келет. Арты кандай болот, ошону ойлонолук. Анан мына биз азыр Кыргызстанды бир топ, азыр мурун шарт жок болчу, биз азыр бир топ тургундар дүйнөнү кыдырып келип баалап атат, Кыргызстан чын эле бул бейиште турган жер экен деп, бул Кудайдын дачасы деп дагы айтып атат. Чын эле ошондой. Биз ошондой шартты бизге ким тапшырып кетти? Биздин аталар, чоң аталар, арбактар тапшырып кетти. Сактап, өзүн ченеп пайдаланып, аяп пайдаланып. А биз урпактарга эмнени калтырып кетебиз? Күнүмдүк кызыкчылыкка биз келечектүү шартты, келечектүү мындай келечекке туруктуу камсыз кыла турган нерселерди биз баягы күнүмдүк оокатка эле алмашып атырбыз. Вот ошону бир терең ойлонолук. Ошон үчүн анан ынтымак болуш керек. Анан жалпы ошо биздин аң сезимибиз кичине кеңейип, жалаң гана күнүмдүк оокат эмес, жалаң гана биздин жакын адамдардын кызыкчылыгын эмес, келечекти ойлойлук. Себеби баарыбыз, Иса пайгамбар айткандай, өлүм, адам өлбөйт, адам өзгөрөт деген. Мына биз айтып атабыз, сөөгүн коюп келдик, жаныбыз калат. Кеткен кишиге айтып атабыз, иманың жолдош болсун деп, иманың наркы дүйнөдө иманың коштоп жүрсүн деп. Биз аны баарын билебиз, ошону ойлобойлукпу. Азыр баары эле сиз айткандай мүлк менен эле мансапчылык болуп калды, пендечилик, мансапчылык, бекер оокат, бекер намыс, кур намыс да. Чындап айтканда, анын баары өзүбүздү эле алдап атырбыз. Өзүбүздү. Анан ошону нары жака эч ким бир тыйын да алып кеткен жок, аны биз билебиз. Кепинде чөнтөк жок. А эмнече ушунча умтулабыз? Ушу өткөн бир 5-10 жылдын кызыкчылыгы үчүн. А келечекчи, тагдырыбызчы, артыбызда келаткан урпактарыбызчы? Бизге тийбесе, аларга тиет. Бул ааламдын мыйзамдары. Туура айтасыз. Вот ошону ойлонолук. Бул баарын чындыгында эле азыр адамзат баарын билип калды. Техниканын жетишкендиги менен кошо аркы дүйнө бар экенин жана кинопленкалардан аркы дүйнөнү көрсөтүп атканын, кандай жаныбызда рухтар жүргөнүн, ар кандай абалда сүрөттөрүн көрүп атабыз. Ошолордун баарын көрүп атат адамдар. Өлөт экен, устун болуп дүйнөгө өлбөй жүргөн кимдер бар, өлгөндөргө жер чукуп көмбөй жүргөн кимдер бар. Муну да билет, баарын билет. Бирок адамдын башына кандайдыр бир вирус кирип алгандай, деги эле ошону убактылуу эле билип атат да. Бул бир башка бир нерсе кирип алгандай да. Бул мындай, мисалы, азыр мына жакын эле бир 10 жыл мурун тарелка деген чыккан, спутниковый тарелка, 24 саат 100 канал. Бул эмне? Бул адамдын аскыруунун жолдору, ыкмалары. Анан эмне, бизде азыр аскырып атат реклама: муну сен татыпсың, муну жебегөй, муну кийип көр, сен ушундай кыйын болосуң, жыргайсың деген эле. Биз ошо айтып атпаймынбы, дененин деңгээлине түшүп калдык. Биздин жаратуучу ааламдын деңгээлинде жаратуучу касиеттерди биз дененин күнүмдүк касиетке алмашып алдык. Бул чоң адашуу. Жакшы үмүт менен жашаган адам кыргызда өлүп баратса дагы жакшы деген. Албетте, жакшы күн бар экенин кыргыздар күмөн санабайт. Жакшы күн бирок өзү келбейт экен да. Жакшы күн болот деп эле жатып алганда да, ошо сиз айткандай ыйман. Ошондо аруулук, тазалык, адамдын адамга болгон мамилеси, дүйнөгө болгон көз карашынын өзгөрүшү, ааламга болгон көз карашы, анан ата бабалардан жана сиз айткан бейиштей жерибизди берип кеткен ата бабалардын астындагы биздин дагы өзүн жооп бере турган, ошону сезиш керек да. Ошону ошолору сезсе деген ойда. Негизиненчи, сөзсүз түрдө Кыргызстанда жакшы болот, бирок ал кандай кыйынчылыктар менен болот, кандай өзгөрүүлөр менен, кандай кубулуштар менен болот? Жеңилирээгин тилейсиң да. Ошондочу, жеңилирээгин, менин оюмча, ошол адамдар өзүлөрүнүн ким экенин таанып, ошол биринчиден адам экенин таанып, адамдардын ичинде өзүнүн кыргыз экенин таанысабы деп ойлойм. Эми сиз айткандай, туура эле, бул абдан биз өтө ошончо бир бөлөк жолго түшүп кеттик, адашуу жолго. Кайра жанагы уже мындай далилдеп турган ойлорду, акылдарды азыр адамдын оюна көп токтобойт да, кабыл албайт. Себеби ошондой, ошончо биз алыстап кеттик. Анан жана мен айтпадымбы, жанагындай биз 2007-жылы ушу уюм топтолуп калган, ушуну келечек кандай, адамзат каяка баратат, эмне болот деп, анан жанагындай аракет болуп калган. Ошондо жанагы 2007-жылы келген аянда аян түшкөн. Силер ушуну мындай адамдын көбү мындай жеңилирээк кабыл ала турган жолу бар. Ал кандай? Азыр эми жанагындай түпкү руханий нерселерди адам андан алыстап кетти. Азыр денеге бекилип калдык. Ошон үчүн баягы аянда келген ушу денеге байланыштуу уже эл аны түшүнгөн бир жолу бар. Бул таза азык. Таза азык. Азыкты биз күнүгө азыктанабыз. Мисалы, келечекте ойлосок, ой, бул пайдалуу деп азыр эметип калдык. Себеби азыр азыктар көбүнчө жасалма болуп кетти. Ошондон биз айтканбыз: давайте ушуну, келгиле, ушул жолду биз баштап, органика деп, таза азык деп, ушул жагынан биз анан иманга жол ачып берелик. Буга эл көнөт. Денени баары ойлойт, кос болуш керек, ден соолуктуу болуш керек деп. Азыр ой оору көбөйүп баратат. Анан ошону биз кантип баштаарын билбей жүргөнбүз, чындап айтканда. Анан 2010-жылы жанагы болгон окуя болбоду беле? Ооба, ошондо төңкөрүш. Төңкөрүш, андан кан төгүлүп кетти. Экинчи жолу экинчи президентибиз качып кетти жанагындай чатак менен. Эл шок болду, баарыбыз шок болгонбуз. Ошондо бир жерде бир бала бар, Санжар Султанкулов деген. Мен бир ошо тиги аарчылык жагынан бир жумуш аткарып аткам, расмий жумуш. Анан ошо Минэкономикада жолугуп калдык. Анан ал айтты: эми биз ушундай эле 5 жыл сайын шерменде болуп жүрөбүзбү? Бир Кыргызстандын бир келечеги бар да, негизделген. Ошону эми мейли, азыр тиги бийликтин кейпи ушундай болсо, эл ушундай шок болуп атса, бизде бир негиз бар да. Ошон үчүн ал сунуштады: ушу биз айыл чарбада иштеген адистер катары чогулуп, бир негиздеп, коомго, өкмөткө, элге, депутаттарга бир сунуш берелик негизделген. Мына өз убагында биз Швейцария болобуз дейбиз, Япония болобуз дейбиз, биз Кыргызстан болушубуз керек. Бирок мунун негизи каерде? Туруктуу, жакшы, мындай токчулук жол барбы деп ал сунуштады. Анан биз бир 16-17 адис чогулдук. Анан ошол жерде талкууладык. Баары туура тапты. Тигерде ветеринар бар, баягы агрономдор бар, үйрөнүүчүлөр бар. Ушу айыл чарбанын ар кандай, биз Кыргызстан негизи айыл чарба экономикабыз. Вот ошондон адистер чогулуп, азыр эле ошо көбү бар, анан туура тапты, ошондой демилгени сунушту. Анан биз бир үч төрт киши мындай топтолуп калдык. Ошону биз эметтик. Муну биз негиздеп, биринчиден, азыр Кыргызстанда болгон абалды ылгап көрөлүк, изилдеп, анан ошонун изилдөөнүн негизинде бир сунуш кылалык. Анан ошондой туура тапты көбү. Биз ошо иштей баштадык. Анда айлык жок, офис жок. Бул демилге ушул жана абалдан. Төлөгөн демилге. Анан биз ошо жанагы концепцияны жаздык. Биринчи ылгап көрдүк: шарт Кыргызстанда кандай, шарт бар дүйнөдө кандай, шарт бар бизде, кемчилик кандай, артыкчылыгыбыз барбы, ошонун баарын эметип, анан ушу Кыргызстандын, биз айыл чарба өлкөбүз, өнөр жай бизге азыр колубузга келбейт. Анан ошо айыл чарба жагынан биз ким менен анан бул жагынан жөнөкөй, баягы азыр жалпы өндүрүп аткан химия жол менен өндүргөн азык болсо, биз тепселип кетебиз. Казакстанга, Кытайга, Россия менен биз эч кандай конкуренция боло албайбыз. Анан биз эмне артыкчылыгыбыз бар? Жерибиз таза, мөңгү бар, таза аба бар. Жерибиз дагы булгана элек азырынча. Көп жерде булганды, бирок дагы таза жерлер көп. Ошону жанагы таза, сапаттуу азыкты биз өндүрсөк деп, бул органика деп коет, эко деген сөз бар, био деген бар. Вот ошону биз негиздеп, Кыргызстандын келечеги ошо таза. Анан бул жалаң гана таза эмес, таза азыктар бар дүйнөдө, бирок сапат жагынан биздин азыктарга жетпейт. Бул жагынан бизде конкурент жок, себеби биздикиндей чөйрө кимде бар? Саналган эле өлкөдө бар. Ошон үчүн биз бул жагынан конкуренциядан бошоп калабыз деп, ошондой биз негиздеп бердик. Анан кыдыра баштадык коомдорду, НПОлорду, фермердин жолугуп, анан тиги донорго бардык, өкмөткө бардык, айыл чарба министрге бардык, анда Беков деген болчу. Анан биз мындай: «Силер кимсиңер?» — деп баары сурайт. Уюмсуңарбы же жөнөкөй топ? Анда жөнөкөй топ менен сөз жок. Анан биз көз карандысыз эмес эксперттик уюм, аграрный платформа деп катталдык. Ошо аркылуу, ошонун атынан биз кыдыра баштадык. Анан кыдырдык, баары туура тапты. Бековго бардык, айыл чарба министрине. Ал мына биз бир бет концепция жазганбыз, ал айтты: «Туура, — деди, — колдойм», — деди. Анан Минэкономго бардык, как раз Сариев Минэконом министри болчу, экономиканын. Ал айткан: «Кыргызстан — жашыл дракон», — деп. Анан биз айттык: «Вот сиз айткан сөздүн негизи ушу». Ал да колдоп калды ушинтип. Анан Кыргызстанда ушул жака мурун мындай ченеп ченеп чакандап иштеген уюмдарды чогулттук. Анан ушундай органика кыймыл кыймыл башталды. Анан ошо кыймылда биз эмнени азыр, жанагы биздин ошо органикалык аймак деген проект бар. Ушул силердин кыймылга айыл чарба министрлиги менен тыгыз байланыштасыздарбы азыр? Себеби дегенде, ошо сиздерди айтканыңарды, далилдериңерди, жыйынтыктарын көрүп, ошолор менен, ошолор ошону өзүлөрүнө тажрыйба катары алып атабы? Эми бизде бир чоң көйгөй бар. Ошо акыркы 29 жылда бизде 30 өкмөт алмашып кетти. Улам биз сүйлөшөбүз, мындай тил табышканда министр кетип калат. Бул чоң көйгөй. Биз чарчадык, чындап айтканда. Улам келгенде эметебиз, барабыз. Мына азыркы президентибиз айтып атат: «Кыргызстандын келечеги ушу органика», — деп. Мыйзам кабыл алынды, иш кылып жылыш бар, бирок ойдогудай эмес, чындап айтканда. Анан азыркы туура өзгөрүүнүн ылдамдыгы келаткан мындай коркунучтуу абалдын ылдамдыгынан артта калып атат, тилекке каршы. Бизде айыл чарба менен кошо өтө чоң бизде мал чарбачылыгы илгертеден өнүгүп келген. Өтө биздин тоолорубуз, жайыттарыбыз ошо айыл чарбага караганда көбүрөөк пайызда ошо мал чарбачылыгы алып келген эле. Ошолор менен мындай мал чарбалыгы менен айыл чарбалыгын айкалыштыруу программаларын карап көрдүңүздөрбү? Жок, бул мындай да: айыл чарбага жалпы кирет, талаачылык кирет, малчылык кирет, экөө бир кирет. Бул баары айыл чарба. Анан чындап айтканда, Кыргызстандын айыл чарбанын негизи малчылык. Бул жерде чоң көп көйгөй бар. Жайыттар абдан азыр ыдырап баратат, анын тартиби бузулган. Мурун баягы кыргыздар, аталарыбыз анын жаратылышты бузбай, ошондой ыкмалар түзөлүп калган. Улам көчүп турчу, кышкы жайыт, жайкы жайыт болчу. Ошонун баарын ал союз убагында, ошол союз өкмөтү, совет өкмөтү ошону пайдаланып калган. Пайдаланып, илимиге негиздеп, анан бир топ жана өзүнүн баягы техника жагынан колдоо көрсөткөн. Анан азыр баары жок, жайыттар ыдырап баратат, деградация болуп баратат. Көп жай, алыскы жайыттар жайылбай калды, себеби ага жол жок, машина азыр кымбат. Тиги Мурунку баягы биз эртең аталар көчкөн кыргыз ат жок, жаңы аттар жана новокирский порода. Анын күчү жетпейт экен да, мындай чыдамдуулугу жок экен. Баягы өсүмдүк оттолбогондон кийин өзгөрө баштайт экен, бөлөкчө өсүмдүктөр күчкө кире баштайт экен. Баягы мурунку пищевой цепочка деп коет, ал бузулуп калды. Ошон үчүн алар да тартиптен чыгып, мурунку нуктан алар да чыгып баратат. Бул да көп жакшы эмес. Мурун ошонун баары иреттелип калган да, анан азыр ошонун баары тартибине келтириш керек. Ну, бул жерде бир топ көйгөй бар, жылыштар бар. Анан жана айтып атканым, биз ошондо жанагы 2007-жылы эметкенде аян катары келген. Силер азыр, мисалы, коомду өзгөртүш үчүн бир кичине үлгү көрсөтүп койгула. Үлгүнүн негизинде алар өз көзү менен көрүп, и бул мүмкүн турбайбы, бул жакшы турбайбы деп, эл ошондо бурулат, ан сезим ойгонот деп. Анан ошондой мындай бизге келген как экопоселение деп, эки жанагы кыштактар деп, экологиялык таза. Анан өзгөчөлүгү эмнеде? Ал бул, мисалы, азыркы жаратылышта болгон көйгөй, бул түзмө түз адамзатка тиешелүү. Жаратылыш өзү бузулбайт. Мисалы, жанагы биз билебиз, 86-жылы Чернобыльде чоң атомный реактор жарылып кеткен. Бул 20 кылымда эң чоң коркунучтуу техногенный катастрофа деп эсептелет. Анан ошо баягы уланып калган радиация менен терегенде бир топ аянтты курчап койгон зона, эч кимге кирбейт, адамды чыгарган. Бирок баягы жаныбарды сен көчүрө албайсың да, өсүмдүк калат, жаныбар калат. Анан ошол жерге бир изилдөө катары эки үч мындай түр жаныбарды эме киргизип коюптур. Анан мына азыр 2016-жылы 30 жыл өтөт. Ошондо эл аралык программанын негизинде изилдептир, абалы кандай. Мына 30 жыл өттү. Ошо изилдөөнүн жыйынтыгы былтыр чыкты, 19-жылы. Анан таң калып калыптыр изилдөөчүлөр. Жана адам жашаган чөйрөнү салыштырганда, жанагы Чернобыль терегиндеги адам жашаган чөйрө 200, 300 жолу жандуу экен. Жандуу. Жандуу, өсүмдүктөр көбөйүптүр, баягы жок болуп кеткен жаныбар, канаттуулар пайда болуп калыптыр. Башында бир беш Пржевальскийдин атын киргизип коюптур, алар 100төн ашып кетиптир. Бир жактан зубр келип калыптыр өсү. Бул эмне деген? Бирок ошону менен катар ошол жерде радиация алгандар Жок. мутация болгондор да толтура да. Жок, эми айтып атат мутация, бирок жандуулугу, абалынын сапаты, жандуулугу адам турган чөйрөгө караганда 200, 300 эсе бышык экен. Бул эмненин белгиси? Жаратылышка авария, жанагы чоң коркунучтуу аварияга караганда адамзат коркунучтуу экен. Жаратылышта айып жок. Мына баягы кептин баары, себептин баары адамзатта, адамзаттын мамилесинде. Ошон үчүн жанагы биз кыштак дегенде эң биринчи иретке, биринчи орунда азыр баары экономика болуп калбадыбы, өндүрүш, анан сатуу, анан маркетинг. Тиги айткан, биринчи иман койгула. Биринчи иманды жана кыргыздардын каада салтын жандандырып, өзөгүн жандандырып, кайра өз калыбына келтирип, турмушта илгертен бери эле жана жаратылыш менен адамдын өнүгүүнүн негизинде, башында турган тартиптерди өз ордуна кайра коюп койгула, маанилерди өз ордуна коюп койгула. Ошондо баары, калган баары ордуна келип калат деген да. Ошон үчүн анан биз ошондой проектти баштаганбыз, анан ошону иштетип атырбыз. Ошол эко кыштак негизи курулдубу? Эми биз аны азыр Кыргызстанда мындай биз сунуш, эме, проект жазганбыз, долбоор. Анан көп айткан: «Ой, муну ким колдойт, иманды азыр ким колдойчу эле?» деп. Анан ошо ага карабай бир Америкада менчик фонд. Фонд Кристин, ал колдоп калды. Андан мурун уже 10 жыл иштептир Кыргызстанда. Алар эмнени колдоду? Манасчыларды, мазарды неметкен, тартибин кайра жандандырып, баягы бүү бакчыларды жана дарыгерлерди колдоп келген. Анан биз жазсак, алар айтты: «Силер биринчи жолу ушундай чарбачылык менен жан дүйнөнү, иманды туура бири бирине келтирип коесуңар», — деп. Себеби биз айтканбыз, биздин проектте бул тоолуу жана алыскы айдыктын, эме, айдын туруктуу онуктуу, эме, туруктуу өнүгүүнүн модели эмнеге баягы эме негизделген: кыргыздын каада салтын жандандырып, анан азыркы жана органикалык жаратылыш сактаган ыкмаларды шайкештирген модель да ошо. Анан биз ошону сунуштадык, донор колдоду, вот дагы эле колдоп атат. Ошону азыр биз жылдырып атырбыз. Кристенсен. Ооба. Анан алар айтты, алар баягы бизге жардам берип атканда башында айтты: «Биздин жолду силер баспагыла, бул туюк жол». Анан дагы бир шарт койду: биз проекттин негизинде берген жардам бирөөнүн менчигине айланбасын. Азыр баягы менчиктеп, биз азыр ит болбодук, чындап айтканда, баарын менчиктеп атык. Детсадты, бүт баарын, тооду, жайлоону менчик, менчик, менчик. Эч качан менчиктен болгон эмес, баягы бир чоң урууга тиешелүү болчу. Бирок Библиянын бир жеринде айтылат: «Будь проклят тот человек, который первым сказал: это мое, это твое», — дегендей. Ошондой болуп атат да. Мына бул 2013-апрелде 2029-жылы, 2029-жылы жерди көздөй өтө бир чоң астероид келатат дейт. Мындай астероиддер жерге бир жолу болуп, көп жолу болуп, ошолордун бири жанагы муз доору болуптур. Азыр ошону кантип жок кылуунун айласын окумуштуулар издеп атат. Мына ошол коркунучтар, адамга келаткан коркунучтар, бул ааламдагы мыйзам ченемдүү нерсеби? Бул мындай да: ааламда бекер, себепсиз эчтеке болбойт. Баарынын негизи бар, баарынын максаты бар. Анан ар кандай чыгып атат, тиги астероид келатат, кулап түшөт. Чындап айтканда, эң чоң коркунучтуу нерсе бул адамдын караңгылыгы, адамдын. Себеби бул мындай да: жер эне бул бекер эмес айтылбайт. Бул жер эне байкуш бизди кымтып жүрөт, бизди аяп атат. Азыр жана силкингени, күйгөнү, борон болгону бул бизге белги берип атат: «Ай, токтоткула көзүңөрдү». Белги. Белги: «Көзүңөрдү ачкыла, эмне кылып атасыңар?» Биз баягы мурунку турган шартты, тартипти биз баарын бузбадык, талкаладык. Азыр эле мына, мисалы, Дмитриев деген профессор бар Россияда, уже улгайып калган киши. Ал ошо дүйнө, азыркы дүйнөдө эң мындай өнүккөн глобальный экология жана адиси. Ошо айтып атат: мына азыр биз кенди казып атпайбызбы, Кыргызстанда эмес, бүт дүйнө кен казып атырбыз, тим эле ашынып кеттик да. Айтат: бул чоң терс таасир берет дейт обязательно. Себеби ушул кен жана адамга акупунктура ийне сайып атпайбы точкаларда, кендин ошо точкалары дейт аркылуу ааламдан келген энергия, ар бир кен өзүнчө өзүнүн эмесине тиешелүү энергияны тартат. Ошо менен жер эненин ядросу ааламдагы энергия менен алмашып турат и маалымат алып турат, күч алып турат, өзгөргөнгө программа алып турат. Азыр биз баарын кыйып салдык. Ошон үчүн жанагы жер титирей баштады, тияктан байланыш үзүлбөдүбү. Ошондой жанагындай чоң кырсык кыяматтын себептеринин бири ошо. Ушул Дмитриевдин жазганы болсо керек эле, күндүн плазменный эмеси, составы дейли, ошо жерге 20-кылымдын аягына салыштырмалуу 21-кылымда ушунчалык көп пайызда жерге келатат дейт да. Анан ошол адамдардын ден соолугуна, физикалык денесине, аң сезимине, мээсине таасир берип, өзгөртүп жиберет деген бир нерсеси бар да. Азыр адамдын мээсинин 5-6 процентиби, канча процент иштейт. Ошол сөзсүз түрдө ошол плазменный состав киргенде адамга. Адамдагы мээсиндеги блокираторлор ачылып кетет деген Дмитриевдин жазуусу бар. Ошондой ой пикир көз караш бар, ошондой изилдөөлөр бар. Ошонун изилдөөлөрүн анча мынча жанагы эмелер аныкталганы бар. Чын эле, мисалы, мына биз радиация туш келип калсак, бизде жанагы жаман оорулар пайда болушу мүмкүн, мутагенный процесстер болот денеде. Бул сөзсүз түрүндө жанагындай чоң кубат келгенде, бул бизге таасир этет. Мисалы, баягы билебиз да, гипертоника, кимде кандын басымы же жүрөгү начар болсо, ошондой күндөрү сезет түзмө түз, авария көбөйөт ошондой күндөрдө. Бул эмненин белгиси? Ал бизге берген таасири, түзмө түз берген таасири. Анан ошол убакта ошондой таасир аркылуу адамдын ичинде кымтылган касиеттер ачылганы мүмкүн, толук мүмкүн. Бул эч кандай илимиге каршы эмес, бул жаратылыштын жалпы тартибине каршы эмес. Бул ушундай жаратылыштын, жараткан күчтөрдүн, кудайдын бизде колунда болгон ыкмаларын биз миңден бирин билбейбиз да. Ошонун мүмкүн бири ошо. Биз азыр айта албайбыз кандай бизде өзгөртүү башталаарын. Бирок жанагы сиз айткан астероид келатат, бул бир чети бизге звонок: «Ай, адамзат, сен кандай соо жүрөсүңбү, оңолосуңбу же оңолбойсуңбу?» Бизге оңолгонго, сиз айткандай, 29-жылга шарт берип атат: «Ай, ойгон, көзүңдү ач». Берип атат. Себеби мындай да, ниетибиз төмөн болсо, мындай абдан ачуулукка басып, бөлүнүп, мындай эметсек, анда биз өзүбүз ошону тарта алабыз. Ал ошондон келип тазалап кетет. Ал санитар, тазалаткыч. Биз ошондой тим эле кирдеп кетсек, ал бизге түзмө түз тиет. Анан бирок ойгонуп, оңдола баштасак, ал жанында өтүп кетет. Бул бизди жасагыла турган тигерде бир да ой жок, өзүбүз жасап алатыбыз өзүбүздү. Кептин баары бизде. Бетеге бирөө айтат дейт: «О кудай, айланайын кудай, менин тегерегимде ушунча теребелим, тегерегимдин баары ушундай кыйналып, кыйынчылык болуп атат, ушуну өзгөртчү», — дейт экен да. Анда кудайдын айтканы бар: «Ошо теребелди мен сага өзүңдү өзүң өзгөрт, теребелди өзгөртпө, өзүңдү өзүң өзгөрт», — деген бир сөзү бар экен да. Азыр ошол эми өкүнүчтүүсү, адамдардын баардыгы бул нерсени туйганы бар, бул нерсени сезгени бар, баягы бирок өтө эле аз болуп атат да. Аз болгону баягы сиз айткандай 7000 кишиби, 70 000 кишиби биригип туруп жакшы тилек, бул баягы ойдун аткарылышы, ойдун материалдык түргө которулуп кетиши. Ал тургай ошол ааламдагы нерселерди өзгөртүүгө адамдын өзүнүн мүмкүнчүлүгү, өзүнүн потенциалы, баягы энергетикалык субстанция катары адам мүмкүнчүлүгү бар экенине мен ишенем, бул туура. Бирок ошолордун баарынын башын бириктирүү бир нерсеге, бул өтө оор болуп атат. Ал тургай ошол эле биздин кыргыздарда, Кыргызстанда, мына Бишкегибизде, башка жерлерде ушундай жакшы ойлор бар, «биригели, биригели» деген менен деле ошол бир маалда кандайдыр бир өздөрүнүн бир жеке кичинекей дүйнөсүнүн, эго дүйнөсүнүн кичинекей дүйнөсү менен эле баардык нерсе кайра бузулуп кеткенин көрүп келатам, көрүп жүрөм. Аттиң эле дейсиң да, аттиң дейсиң. Анан бирок эртеңки күнгө, келечекке ишеним бар. Бир жолу сиз айттыңыз эле, кандайдыр бир тетиги ааламдагы бир топ чен өлчөмдөрдө бир миллион жылдык аралыкта жерге нур түшүп, ошол өзгө, ошол боюнча дагы бир жолу айтып кетсеңиз. Бул жакын эле болгон окуя, январда болгон, январьга. Ушул? Өткөн январда. 19-жыл? Жок, 20-жыл, жакын эле болгон. Бул биздин галактиканын бир топ алыстыкта турган бөлөк галактика бар. Азыр аны аныктап атат, телескоптор тартып атат. Ал ошол галактикада баягы бир нур чыгыптыр. Абдан мындай ченелген мичке нур. Ошо нур келип жетип, жерге тийди. Өткөн 1,5 ай болуп калды, 2 ашып кетсе, 2 ай болду. Анан ошо илимпоздор өздөрү, астрономдор өздөрү таң калды. Ал атайын бирөө дүрмөктөп жүргөндөй дейт да. Себеби ушундай алыстыкта түзмө түз келип бөлкемечи негизи ошо жерге тийди. Жерге тийгенде бул күч да, жерди кымтып турган магниттин тала жарылып кетти. Жарылганда ошол нур толук ошо жерге сиңирип кетти да. Бул мына илимпоздор айтып атат, бул сөзсүз бир чоң чоң өзгөрүүгө, жердин жүзүндө болгон жаратылышка, өсүмдүккө, жаныбарларга, адамга бул чоң таасир этет сөзсүз. Мунун таасири кандай жагынан, бул биз азырынча айта албайбыз. Бирок ошондой, азыр ошондой доорго кирип кеттик. Ушундук эч ким мурун ойлобогон, эч ким мурун билбеген, башынан өтпөгөн окуялар болуп атат. Ага биз күбөбүз азыр. Бирок азыр ошончо көбөйүп кетти, биз аны дагы окубайбыз, аны сезинбейбиз, мындай эсибизди ага токтотпойбуз. Бирок ал болуп атат. Бул дагы, чындап айтканда, жараткандын аракети. Программасы. Программасы. Ошол нерселердин баардыгын өзгөрүү сөзсүз болот. Болуп атпайбы. Сөзсүз болот. Адамдын өзүнүн жан дүйнөсүндө, ал тургай табиятта таптакыр өзгөрүүлөр, башка өзгөрүүлөр болот. Ошого элибиз кандайдыр бир деңгээлде даяр болуш керек. Эң биринчиден, ошону баягы «информирован, вооружен» дегендей, биринчисине баягы билип алдың го, ошол уже сен билип алдың, бул биринчиси. Экинчиси, ошонун абалда кандай болуш керек адам, ушуну эле сезсеби дейм да мен. Адамдардачы ушун эң жок дегенде ушуну сезип, ушундай өзгөрүү болот экен, ошол убакта адам кантип өзүн кармап жүрүш керек экен, жакындарына айтабы, туугандарына айтабы, бала бакырасына айтабы, улуусуна, кичүүсүнө айтабы, бүгүн болбосо эртең айтабы, эртең болбосо бүрсү күнү чогулган жерлерде заман өзгөрөөрүн азыр биздин кыргыз элибиз түшүнүш керек. Пендечиликтен кичине арылып, жок дегенде үйүнө жалгыз келгенде, уктаардын астында ушуну ойлонуш керек деген. Биздин, сиз экөөбүздүн максатыбыз ушул. Башка баягы улуу акыл эштин, улуу жараткандын мыйзамынан эч кимибиз чыгып кете албайбыз, ооба. Туура. Бирок ошонун ортосунда биз, сиз экөөбүздүн өзүбүздүн вазипабыз ушуну айтуу, жеткирүү. Балким, бирөө жарым ушуну угуп, ушундан дагы бирөөнү айтар, дагы бирөөнө түшүнүк берер, балким, ошентип көбөйөбүз деген оюм бар да. Учурдун көйгөйлөрү өтө көп. Ошолордун бири бул материалдык дүйнө, акча маселеси. Акча адамга кызмат кылбай эле, акча бүгүн кудайдын ролунда болуп алды. Сиздин ой толгоолоруңузду уккум келет. Мындай, мисалы, бизде дене бар, жан дүйнө бар, рух бар адамда. Анан муну, мисалы, дене болгондон кийин кийим керек, оокат керек, анча мынча тиричиликке акчалар керек экен. Аны эч ким кыйбайт. Бирок биз адашып кеттик. Эң негизги, түпкү, келечектүү нерселерди биз четке чыгарып койдук, дальске коюп койдук. Мисалы, тамдын кире беришине биз өзүбүз эптеп септеп жатабыз, а өтүбүздү, кийимибизди төргө барып, чоң төшөккө коюп атырбыз да. Ошого барабар биз кылгандай. Мисалы, бул адашуунун тепкичтери бар. Жок дегенде ошондой негизги тартиптерди биз билсек, ошо баарын ордуна коюп коюш керек да баалыктарды. Оокат керек, акча керек, аны эч ким этпейт. Тиричилик керек, бирок баарынын чени болуш керек, баарынын өзүнүн ирети болуш керек, ыгы болуш керек. Анан мына, мисалы, акчаны айтып атырсыз. Азыр баары түшүндү: азыркы жүргөн акча, кагаз акча, бул шыпыр, бул кагаз, түздөлүп койгон кагаз. Анан биз аны доллар дейбизби, сом дейбизби, рубль дейбизби, бул кагаз, чындап айтканда. Бирок сиз айткандай, бул биз муну акчага кул болуп калдык. Бул ыкма. Мисалы, жер тепсең, күрөк керек да, барып күрөктү тепкенден кийин коюп коесуң. Эч ким муну, күрөктү, улуу тутпайт да. Бул өзүнүн орду бар курал, керектүү курал. Акча эле ошондой курал, чынлап айтканда. Анан мына бул жагынан, бирок азыр ошончо бул мындай ретиз болуп кетти, ошончо шыпырлык болуп кетти, баары түшүнөт бул баары кагаз экенин. Анан айтып атат: «Ай, ушу болбойт экен, мунун даже курамасында эчтеке жок». Ордуна, мисалы, сен барып алтын бер десең, сага эч ким бербейт. Мына азыр айтып атат, муну алтынга негиздеш керек деп. Бул чындап айтканда иреттелген жолу, бирок бул маселени чечпейт, иреттейт шартты. Ну биз аталарыбыз илгертен бери эле айтып койгон: арпа, буудай аш, алтын, күмүш таш. Мейли, биз алтынга келтирип коелу, бул иреттелген түр, бирок бул маселени чечпейт. Балыктар ошол бойдон калып атат. Мисалы, окус бирдеке болуп калса, алтын да кереги жок болуп калат. Мына жейсиңби же баадырыңа бересиңби? Ооба. Анан бул жагынан баягы байыркы эл, бул сабактан өткөнбүз, сыноодон. Баягы байыркы Грецияда бир Мидас деген падыша болуптур. Анан бир эмне бирдеке кылып, кудайларга жагып калыптыр. Анан тигилер айтыптыр: «Бир суроону, каалооңду айтып койчу, ошону биз сага эметип берелик», — деп. «Бирок жакшылап, терең ойлон», — дептир. «Ой, мен уже неге эле терең ойлонуп бүткөм, меники даяр. Ну, айта бер бирди. Мен колум эмнеге тийбесе, алтынга айлансын», — деп. «Ой, ойлондуңбу?» «Ойлондум мен». Сүз коет, кетти чуркап. Дарактар алтын болуп атат, бүт тамдар алтын болуп атат, эмне кол тийбесе алтын. Анан чарчайт да, курсак ачып калат. «Эй, кел, оокат келгиле». Оокат алып келип берет, эмне тийбесе баары алтын. Анан ачкачтан өлүп кала сактаптыр. Анан кудайга жагыныптыр: «Ой, кечирип койгула менин чолок акылымды, адашыптыр, адашыптыр». Бул мындан өткөнбүз биз, ага караган азыр баарыбыз ошондой жолго түшүп калбадыкпы? Эл көчүп жүрүүдө ашыкча буйрук негизи алган эмес да. Турмуш шарты бизге жеңилдетип берген ошондой тартипти. Ошол табият өзү ошол мыйзамды тартуулаган да. Жанагы жерди эне дегениңизде бир кыргыздын бир макалы эсиме түшүп атат: «Өздөн чыккан жат жаман, өзөктөн чыккан өрт жаман», — дейт. Өздөн чыккан жат бул мындай түз айтылганда, жакындарың бирөө ушундай тескери иш жасап койсо, сага душман болсо, анан өх деп жүрөгүңдөн бир өзөктөн чыккан өрт болот го, арман сыяктуу, күйүт сыяктуу. Бирок ошонун дагы бир жерге байланыштуу мындай нерсеси бар окшойт. Адам баласы жерде жашап, жер эне баласын өстүрдү. Жана сиз айткандай жогоруда, чоң мен ушуларды өстүрөйүнчү деп, бул ааламдын баласы биздин энебиз жер эне болуп аткандай. Анан ошол балдарды өстүрөйүн десе, балдары табиятты, жерди казып, суусун бузуп, өзүнөн чыккан жат болуп аткан сыңары. Анан баягы өх деп өзөктөн чыккан жанар тоолорбу дейм да. Кыямат, өрт ошондой ошо болуп атпайбы. Экопоселение аркылуу адамдардын жан дүйнөсүн өзгөртүү деп жана башында айтпадыңызбы. Ошол тилектериңиз кабыл болсун. Дагы бир жолу сизге чоң рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, мына бүгүнкү күндө айтылган ар бир ыйык сөздөр, тунук сөздөр ар бириңиздердин көкүрөгүңүздөрдүн орун алса деп тилейт элек. Ар бириңиздердин көкүрөгүңөргө органикалык эгин сыяктуу себилип, мына ошону багып алыңыздар деп тилек кылар элек. Ошону өстүрүп алыңыздар, ошону коргоп алыңыздар, үшүтүп ийбей, суукка алдырып ийбей. Бар болуңуздар, арыбасын аруу кыргызым.